Аяғына шейін оқыңызшы. Қандай учурда? Сіздің астыңызда болсын, мен ананы оқиын. Мен астында жоқ азыр регламент. Жоқ болса астыңызда болсын, ананы мен оқиын. Анда аяғына шейін оқыңыз. Егер жоғарғы кеңештің жиынында деп атат. Жоғарғы кеңештің жиынында деген жоқ. Не деп атат? Қандай деп атат? Астыңызда болсын. Мен сізге міне оқучумун, оқу деген. Оқи албайсыңар. Себеп билесиңер ошол жерде туура эмес. Биз окуй алабыз. Ошол жерде кыйшык жазылган. Биз окуй алабыз. Биз өзүбүздүн милдетибизди так аткарабыз. Мен суроо берейинчи. Уланбердиевич, мындай суроо берейинчи. Адам Кысанбаевич, азыр Кытайды биз эмне туура эмес кылып коюппузбу? Кытай менен Кыргызстан мамилеси күчөбөш керек беле? Күчөтмөктөн ары карай кетиргиле. Баары мыйзамдуу түрдө жазыш керек. Андай деп кетиргиле да. Биз Кытай Кыргызстан мамилесини, достук мамилени, мындан ары стратегиялык мамилени күчөтүп, өркүндөтүш үчүн колдоп атабызбы же эмне каршы чыгышыбыз керек беле биз? Иштеш өтө кыйын болуп калды балдар. Көпчүлүксүңөр. Түшүнөм. Бир сөздүн жарымын угуп, жарымын укпай туруп деле асыла бересиңер, аны да түшүнөм. Силердин айтып аткан маселеңер, эгерде жыйында болсо, жыйын бүтүп, талкуу бүткөндөн кийин, ошол добуш берүүнүн 4 түрүн айтып атат. Ачык добуш берүү, электрондук жабык берүү, анан бюллетень аркылуу деп. Бул жыйындын маселесин айтып атат. Комитет сурамжылоо жолу менен, комитет жыйын өткөрбөйт. Чечим кабыл албайт комитет. Адаган Кысанбаевич, мына сиз 42-чи берененин 4-чү пунктундагы окуңуз. Ал жерде дагы айтылып туруп атат. Эмне деп атат? Сиз астыңызга алың регламентти. Айтпайсың, окуй аласың, окуп койбойсуң ошону. Мен окуй алам, сиз антип, Адаган Кысанбаевич, сизди улуу инсан катары сыйлаган сайын анда күтүп туруңла. Мен азыр алдырам ошону. Алдыртың. Бул жерде жөн эле сиздин оюңуз боюнча Кытайды колдой коюшубуз керек беле биз? Колдомоктон колдогула деп атам мен. Бирок ошону мыйзамдуу колдогула деп. Мыйзамдуу азыр төрага Турцияда болсо орун басар өткөргөн жок. Урмат депутаттар, тынчтандыңбы? Өткөргөн жок. Биз эми бүт баарынан каршы чыга берсек, анда эмне иштебей коелу бул жерде. Каршы чыга берме эмес, баарын колдой бергиле. Бирок жыйын өткөн эмес, кворум болгон эмес, тарап кеткенбиз. Сиздин оюңузча эмне бардык мамлекет менен согуш ачышыбыз керекпи? Кытай менен кетип атат президент. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7925 103 2277. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Кытай менен кетип атат президент. Төө десе бей дейсиңер да балдар. Мен айтып атам, колдогула, бирок ушул жерге келип регламент менен колдогула деп атам. Эми регламент болсо төрагандан кийин орун басар өткөрүп атпайбы? Орун басар да өткөргөн жок деп атам мен. Кворум болгон жок. Урматтуу депутаттар, кетесиңер балдар, өзүңөр сүйлөдүңөр, туура дедиңер. Уланбердиевич, жерде кворум болгон жок. Сиз эми мындай да, Адаган Кысанбаевич, биз сизди сыйлайбыз, тажрыйбалуу депутатсыз. Мына президент болом деп жүрөсүз. Алла өмүрүңүздү берсин. Но эми бүт мамлекеттин саясатына каршы сүйлөй бербеш керек да. Кичине өзүңүз мына иманды, хадисти түшүнөсүз, ниетти түздөшүбүз керек. Эми Россияга барсак деле бир нерсени колдобой койсок, Кытайга барсак, биз депутаттардын максаты тышкы саясатыбызды күчөтөлү деп атабыз. Мындай сөз болуп атат да, Шайлоо мырза. Бардыгына каршы чыгайлы анда. Тура кеңилге анда. Бүгүн дагы кворум кылып чыгып кетели. Жаштар мына экөө баш кошуп атат. Жакшы ниеттеби? Жакшы ниетте. Мен айтып атам, никесин кыйып туруп баш коштургула деп атам. Шариятты жөн койгула, сүйлөбөгүлө шарият жөнүндө. А силер экөөнү үйлөп коюп 40 күндөн кийин келгиле эми. Никесин кыйып коелу деп атасыңар. Андай нерсе салыштырууга болбойт, Адаган Кысанбаевич. Болбойт, ошондуктан шариятты мындай койгула деп атам. Күн тартибинде биринчи маселени ниет жөнүндө айтып атабыз. Ар бир ишти ниетти тазалап кылыш керек да, баарын эле кара ниет кыла бербестен. Эми неге бул жерге сиз никени кошуп атасыз? Мамлекеттин эки мамлекеттин ортосунда. Болду, баштайлы эми. Баштайлы эми, урматтуу колегалар. Урматтуу колегалар, болду. Отурсаңыз, мен айтып коеюн, сөзүн жыйынтап коеюн, баарын эмне биз мамлекетке мыйзамдарына каршы чыккан жерибиз жок. Биз сиздин алып барууңузга каршы. Өчүрбөйлө, карап туруңуз, өткөндө 12 жылдык билим берүү боюнча эмне болду тарых ошо айтыңыз. Эмне болду? Өткөн жокпу? Өткөн жок. Өзүңүз
өзүңүз 5 колдой билесиз. Анда мындай кылалы. Ошону мындай кылалы. Комитетке кайтаралы. Комитетке кайтарылат. Комитетте каралат. Аны 5 колдой билесиз. Урматтуу төрага эмне үчүн өткөн жок? Эмне үчүн өткөн жок? Ал маселе турат, ачык боюнча. Эмне үчүн ачык боюнча? Ал жерде кол жете элек. Кол Кол коюу менен алып кеттик деп атпады беле? Кол толук топтоло элек, Шелек Карыбекович. Анда кол койдурбаңыздар мындан кийин. Болду, сүйлөшкөндө Анан дагы бир нерсе. Мындай комитеттин жыйындарын карайсызбы? Буйруса. Точно айттыңыз, буйруса эмес, точно айтпайсызбы? Бул комитет менчигиңиз эмес, айтпайсызбы? Мен менчигим эмес. Улам Болотбекович комитет. Ал жерде мен өкмөттүн администрациянын позициясына карап туруп айтамын. Эгерде киргизе турган болсо киргизишет, киргизбесе киргизбейт. Мен аларды давай киргиз деп кайтам. Ошондо аз болобу? Сурамызга жол менен жокко чыктыбы? Ал маселе ошол боюнча турат. Жокко чыга элек. Ол маселе турат. Бирок мен айттым, аталган маселе комитетке чыгат, комитеттен талкуулайбыз. Башка маселе жок. Улам мырза, мындай да 12 жылдык боюнча экөөбүздүн пикир келишпеш чыгып атат, ошондончу. Именно ошо башкасынан эмес. Ошонун тагдырын айткыз. Уважаемые коллеги, очень вас призываю всех, давайте вопросы комитета будем решать сами внутри комитета. Давайте вернемся к повестке дня. Спасибо.